270 жакшы алыпсызбы? Коробка автомат. Сатылды, мырс. Канча сатылды? Жакшы. Мерсер сатылып атат го. Канча деп атасыңар? 300 000. А, 500 000 бе? Оху. Кем билбейм 500 000ге сатышы өттөлө, өттөлө кыйын. Ушул E класста сатылса, анда точно Мерсер өтө жакшы сатылган болот. Сатылбадыбы же сатылды? Сатылдыбы? О, катар-катар ушу E класстар сатылып атат экен. Таң калыштуу. 3 Мерс тарттым, 3 тең сатылыптыр. Мерсердин күнү окшойт бүгүн. Лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер. 7 март 2022 жылы боло турган Умра кичи ажылыкка зиярат кылып келүүгө чакырабыз. Өзүңүз же ата-энеңизди сапарга жөнөтөм десеңиздер, биз жардам беребиз. Ажы башчысы Мухаммед Садык кары. Толук маалыматты төмөндөгү телефондор менен байланышып билип алсаңыздар болот. 0-556-10-10-19 жана 0-226-10-10-19. Ассалому алейкум, Машина Кейч каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары. Жыйынтыктоочу, сиздер көбүңүздөр күтүп аткан видеобузга да кезек келди. Азыр бул темасынан эле байкаганыңыздардай кечки базар кайтып аткан уналарды көрсөтөбүз. Арасынан сатылып алган уналардын реалдуу бааларын көрүп, угуп билип аласыздар демекчимин. 20 февраль 2022 жыл, апта күнгө жекшемби, Ош шаарында Жапалак уна базарындабыз. Мо Audi'den баштап көрсөк, Audi 80 болуп калабы? 80би? Audi 80. Сатылдыбы, сатылбадыбы? Сатылбадыбы. Канча деп атасыңар? 130. Маалымат кагаз бар беле же жокпу? А, болуп тур. Телефон номери канча? А, бар экен, а? Көрсөтүп болду. Эми биздин каналыбыздан чыгып кетсин да. Мынакей. Болду, болду. Уланта берели. Opel Agila болуп калабы? 2002 1. Баасы канча болду? 160. 160 000 сом дейт. Жакшы. Тез арада сатыш керек экен. Машина кейс каналы. Сатылдыбы, сатылбадыбы? Сатылдыбы? Audi A6. Так, коробка механикабы? Механика экен. 2.4 жылы 2000. Канчага кетти? 265 000ге. Жакшы. Насип кылсын да. Мына Audi A6. Азыр эми мынантип айландырып адаттагыча биягынан аягынан тарта албай салондагы айрым айрымдарын көрсөтөбүз. Бирок негизи сиздерге баасын тартуулай кетебиз. Так. Но Nexia сатылдыбы? Сатылбадыбы? Канча деп аттыңар? 180 000. Жылы канча? 2008. Nexia 1 экен. 180 000 эми. Мэр сатылдыбы, сатылбадыбы? Маалымат кагаз барбы? Каерде? Көрсөтүп бол биздин каналда. 320 000. А, болду, жакшы мынакей. Бардык маалымат кагазынан көрүп алыңыздар. Болду. Коробка автомат экен, а? Машина кейс каналы. Так, мо Fit'ta сатылды эле экен, а? Fit'ti канча деп атасыңар? Кармаган адам бүгүн берет. Fit канча болду атат экен? Таксыр. 530. 530. 530 000. 2003 1.5. Азырынча бир эле унаа сатылыпты. Ушунча тартып атканыбыздан. Ис сатылдыбы, сатылбадыбы? Сатылбады. Канча деп атасыңар? 460. 460 000. Мына ээсинин байланыш номери. Так, кете берели. Машина кейс каналы. Сатылдыбы, сатылбады таксыр? Сатылбадыбы? Канча деп аттыңыз? 700 000 сом. Ага. Жылы канча? 2003. 2.4. Автомат. Жакшы. Байланыш номер?
559 93 10 oldu. Toyota Camry 35-ci kuzov. Так. Кете берелим, но Аккорд сатылды экен, а? Маалымат кагазы жок. Салам алейкум, Аккорд сатылдыбы? Сатылбады. А, канчада отасы? 650 сурап атабыз. 650, но маалымат кагазыбы? Же башкабы ал? Бул телефон номер канча? 0777 00 91 10. Болуп тур. Айтылган номерге чалыңыздар, ушул Аккорд ко кызыккан көрүүчүлөрүбүз бар болсо. Мындай тарырак болуп калып атат. Так, бул Toyota Yaris экен. Мынаки 2 люк, 2 печка, аркасында да печка барбы? Автономка окшоган, а? Жакшы. Карантинде мурун келген дейт. А, кечеби? А, болуп турмай. Ушул мынакен. Так, Mercedes-Benz. Сатылдыбы, сатылбадыбы? Канчага алдыңыздар? 270, жакшы алыпсыз го. Жылы канча? 1995 bu. E-Class 210 kuzov. Komplektasiya klassik. Mekanika bu. Avtomat eken. 270 bin. Birok bari jaqsı jaqsı alıp nasip kılsın. Şul E-Class. Korobka avtomat. Mınanday içine tığındar payda olup kaldı. Volkswagen Passat B4. 1995, ha, gazda var ekan da. Jakşı. Kança da otası, hem kolga terini aytıp koyarım. 190 verem. 190 bin somma beri verem deydi. Jakşı. Jaksa uşul nomerge çalıñızdar. Bizge aytıp otası mı? Maşina kezi kanalı. A, mınovu? Tak, bu Toyota Crown, ha? Crown Majesta okşoyt, ha? 2005 43 газ бензин. Мына эсин байланыш номери. Ага. Мына салону. Эми айта берсе көп. Эң Majesta болсо бул ооба Majesta экен. Royal Salon, Atlet, анан кийин Majesta болот. Эң күчтүүсү Majesta да, Majesta деген. Краундардын. Жакшы, канча дедиңер эле? 700 000 сом. Жакшы. Toyota Windom. А, Lexus ES. Рас эле. ES 300. 2002. Баасы канча болду? 7,5 000 доллар. Болду. Так, уланта бер эле. Сиздер канча деп атасыздар? 200 000. Так, анан кете берели. Кээ биркилер мынадай тыгындыраак болгон үчүн бензинди экономдойм деп өчүрүп да коюп турушат. Honda Stepwagon 2005 2 9,5 000 доллар. Сатылган унаалар эмнегедир бир аз азыраак болуп атат. Алдыракчылы өрөлчү. Көбүнчө маалымат кагаз алынып турса, ошолор сатылган болот. Лошадки сатылдыбы? Сатылбадыбы? Канча деп атасыздар? 450? А, 350. Ал. Ушул лошадки универсал. Мына Мерс деле сатылбады окшойт. Сатылды, Мерс. Канча сатылды? Ага, азыр көрүшүп болобуз. Тапшыргандайсыз. Канча? 348 миңгеби? Жылы канча? 1999. Автоматпы? Объему канча?
2 plita motor. Жақсы. Мерсер сатылып атады ғой. Мәйл, насып қылсын да. Зафира сатылды лек пе? Қанша деп атасыңдар? 300 000. А, 500 000 бе? Оху. Машина кейзі каналы. Так, ем білбейм 500 000-ге сатушы өттөлі өттөлі қиын Зафираны. Сервы сатылды ғой. Сатылбады ғой. Қанша деп отырсыздар? 450 000. Мәлімет қағазыңыз бар ма? Жоқ па, жа? Жылын айта беріңіз. 97. 1997 автомат екен, а? 2 объем. 2 объем. Телефон номеріңіз ше? 0776 76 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
Uşul E klasta satılsa, anda toşna Mercedes öte jakşı satılgan bolat. Satılbadı mı? Je satıldı. Satıldı mı? Qatar qatar şu E klastar satılıp atatken. Jakşı komplektatsiya klasik avtomat 350 000 be. Boldu. Jılı qança? 1997. 1997. 2-3 abiyom. Boldu, nasip kılsın ha? Tangalıştı. 3 Mercedes tarttım, 3 öten satılıptır. Mercedes'in günü okşaydı bugün. Assalamu alaikum. Aleyküm. Masina satıldı mı, satılmadı mı? Masina yok, satılmadı. Satılmadı mı? Malumat kağıdı var mı, yok mu? Malumat kağıdı yok, 99. 1999, abiyon mu? 18. 202. Kuzufta, avtomat, bası? 450. 450 bin. Telefon nomer? 550. 500 551 16 17 17 16 17 17. Bol tur, jaqsı satıp alıla. Tak. Bo get satılıp mı? Get satpapsa kançada otas? 330. 330 000 som. Мына эми ох, түтүн кирип кетти тозузга дегендей. Шлагбаумга жакындап калдык, айдоочуларга тосолдук жаратпай эле коёлу. Менин оюмча кызыктуу эле болду, айрыкча Мерстерди көрөм, күтүп жаткан реалдуу балдарын билип алам деген көрүүчүлөрүбүзгө чындыгына ondan da gerekli malumatlardan bol ketti de eseptem ушул видеодо. Like basıңыздар, комментарий жазыңыздар, өз ой, сунуş пикириңиздерди калтырып, бүгүнкү тартылган башка видеолорубузда көрүңүздөр. Бундан кем калышпаган маалыматтар бар. Адаттагыдай эле бардык видеолорубузду тартканга аракет жасадык. Барыңыздарга чын денсоолук, ишиңиздерге ийгилик калаймын. Эмдиги аптага да эмдиги чыгарылыштарга чейин жада келсе, көрүшкөнгө чейин саламатта болуңуздар.